Тамак ичкенден кийин тамак сиңирүүңүз начар болуп, ашказаныңыз дөмпөй ооруй берсе жана изжога кыйнаса, давление ңыз бийик болуп, башыңыз ооруй берсе, ысыктын күнү ичиңиз ката берсе, ушундай моринга чайын ичсеңиздер болот. Бул моринга чөбүнөн жасалган, Турцияда иштелип чыккан. Ичегилерди тазалайт, ич катуудан арыласыз, арыктоого дагы мүмкүнчүлүк жана давление ңыз бийикте давление ңызды нормалдаштырат, тамак сиңирүүнү жакшыртат. Бул морингада витаминдер да камтылган, иммунитетти дагы көтөрөт. 20 пакетик чайникке демдеп ичсеңиз да болот же кружкага демдеп, пакетигин ыргытпастан кайра бетке сүрсөңүздөр, төрөттөн түшкөн, күндөн түшкөн беттеги тактарды дагы акырындык менен осветлять этип кетирет. Бул моринга чайдын организмге пайдасы чоң. Баасы болгону 1270 сом. Алып ичип, ден соолукка кам көрсөңүздөр болот. Профилде номерге кайрылыңыздар, толугураак маалымат алсаңыздар болот.